işte temiz, gözümüz para var, ben tepkik yok. Samınınız yok oso. Байткен шаарында жүргүзүлгөн рейд алгач автобекеттен башталды. Бул жерде калаа ичинде жүргүнчүлөрдү ташыган 101 каттамда 22 автоунаа калкка кызмат көрсөтөт. Ошондой эле аймактар аралык каттамга чыккан унаалардын санитардык абалы да каралды. Ар бир автоунаада антисептик каражаттары жана дезинфекцияланган килемчелер жана автоунаага кирип жаткан тургундарга эскертүү баракчалары илинген болушу керек эле. Бирок өзүңүздөр баамдап тургандай бул жерде антисептик каражаттары жана дезинфекцияланган килемче да жок. Мына ошондой Ondan tiştü hizmetkarlar bu avtounanın esine ayıp bu yazışta. Bugünkü şeyinde biz barakı özümüzün sanep insanın hizmetkarları uşul marşrutların barın takay közümelge alıp gelgen biz. Ona bugün dağın körü otasınlar. Uşul biz seçtirgenden kiyin dağın anca minca bayağı kemçilikler bolu otan. Талаптарды аткарбаса, мына аткаргандар ян бар, аткарбагандар ян бар. Баарын азыр өзүңөр көрдүңөр, тизме кылып, фамилиясын эме кылдык. Ошолорго бая мыйзам чегинде чараларды көрөбүз. Штрафын санкция беребиз. Рейдин жүрүшү андан соң борбордук базардын тегерек четинде орун алган ашканаларга улантылды. Мында орун алган ашканаларга буга чейин эскертүү иштери жүргүзүлгөндүгүнө карабай, санитардык талаптар аткарылган эмес. Биз буга чейинки берүүлөрүбүздө Баткен шаарында жайгашкан борбордук базардын тегерек четиндеги ашканалардын абалын чагылдырып берүүгө аракет кылганбыз. Бүгүн тиешелүү кызматкерлер менен ашканаларды текшерүүдөн өткөрдүк. Текшерүүнүн негизинде бул ашканада дезинфекцияланган килемче да антисептик каражаттар да жок экени байкалды. Антисептик бар, бирок абалы мындай кейиштүү абалда. Бул жерде ашкананын ээси кардарлардын коопсуздугун эмес, чонтоюн камын ойлогондой. Ашкана ичине кирген кезде жооптуу адамды табууга кыйынга турду. Өзүнүн кетирген кемчиликтерин түшүндүбү, айтор администратору качууга аракет кылды. Аты жазылбаган бул чакан ашканада санитардык талаптар аткарылган эмес. Он не кыш керек, шолтуп себет да, эсе арып. Муну тазалаш керек эже, жууш керек. Ай, бир күн, бир күндө чаң болот да. Бир күндө. Коюң эже, ооба. Ай, чыгын, ой, чаңды карап. Адамдар амышты өтөт э. Ой, чаң, чаң, мана масканы таапсаңар, ичиңер ичинде дүрүс жери бар. Ай, шо антисептик Келген адамдар колун эме кылыш керек. Ал эми шаардын жашоочулары кулачын жайып жаткан COVID-19 оорусу менен күрөшүүдө жалпы жарандар түшүнүү менен мамиле жасоосу керек деген пикирди карманышат. Ар бири маска тагып өзүнө өзүнүн ден соолугу үчүн пайдалуу эме кеңештери кылышы мүмкүн. Рейд учурунда маска тагылсын, ар бир адам өзүнүн ден соолугуна кам көрсүн. Ошондой эле баягындай перчаткилерди кийип багында соода кылсак болот. Рейд учурунда азыр талапка жооп берген кафелерге айып пул салынып атат. Ушу бүгүнкү рейдде ушу маршруттук каттамдагы машиналарды да карадык. Ушу талапка жооп бербегендерге айып пулдарды салынды. Рейд учурунда санитардык талаптарга жооп бербеген 4 коомдук тамактануучу жайдын ээсине эскертүү баракчалары жана бир ашкана ээсине айып пул чегерилди. Ошондой эле айып пул 2 коомдук транспортко да салынды. Айжамал Мырзадолот кызы, Азатбек Курбанбеков, 7-канал, Баткен облусу.